Байсың го, бербейсиңби? Жок, ал. Монча акчадан мынчасын берип коер. Монча акчасы жок да. Менде акча болсо берет элем, жок болуп атпайбы ошо. Берсең эми банкыңды. Кайтаналарыма сүйүнчүлөп эме алгам, жылкы алгам. Сүйүнчүлөп анан торпок алгам. Эч качан канча жолу сүйүнчү десем дагы, бирок эми сүйүнчүлөп атам, баарыңыздарга сүйүнчү чыкты. Менде туугандарымда, үй бүлөмдө андай жок. Бизде сүйүнчү дегенде молодец деп туруп колду кысып коет. Кызым төрөлгөндө окшойт. Эми азыркы учурда баардыгы эле акчалай болуп калбадыбы, акчалай белек көп алгам. Апама сүйүнчүлөгөм, анткени биз буюрса майдын башында Америкага учуп кетебиз. Тескерисинче, мага сүйүнчүлөгөндө 5000 сом бергем да. Мен сүйүнчүлөп ала элекмин. Жакында Этномедиада «Кызыл көйнөк» киносун көрө аласыздар жакында. Мен кызым төрөлгөндө алгам. Эң көп сумма дегенде 100 доллар алгам. Кичинекей кезимде мен жаңылык айтып, бир козу утуп алгам, улак. Негизи мага эч ким сүйүнчү айтып келе элек, бирок мен айтып баратам, бирок мага эч ким эчтеке бере элек. Ошону айтып койсом болобу деп койдум.